Достор, 99-жылкы бензин Лабо сурагандарга юридически так, сразу оформление, доверенность бар экен атында, сразу оформление кылабыз дейт. Машина төрттө баллон, зимний баллондорду, бензин, иши жок, наращкасы бар Лабо керек деп издегендерге. Мост, мотор, коробка жакшы деп атат эсин айтымда. Темирге темирдей мамиле, бирок болушунча чырайлуу кылып коюптур. Машина мындай көрсөң, мындай сугун киргидей эле болуп турат машина. Печкалар ысык экен, магнитофондор бар дейт досум, иштейт дейт, чехолдорду салып коюптур. Машинаны алыш керек, только айдаш керек дейт досум. Колунан келишинче чырайлуу кылып карап коюптур машинага, карап, уяк буягын тарап, жууп, баллондорду салып, кышка даяр кылып, зимний баллондору менен дегендерге. Мына наращкалары менен, наращканын дубликат номерлерин ham жармаштырып коюптур достор. Машинабыз Кара Сууда болот, Кеңсайда. Кеңири чалып, ээси менен байланышсаңар болот. Эсин номери 559 менен 96 16 20, 559 менен 96 16 20. Машинанын жылы 99-жылкы. Кеңири ээсине чалып байланышсаңар болот. Машинага жасак кылып көңүл. Ассаламу алейкум, ака үкөлөр, достор. Бизге Гетц келди. Чыгарылган жылы 2004, объем 1.4, баасы болушу 280 миң сом. Ээсинин номери 0554 менен 38 38 23. 554 менен 38 38 23. Баллондар зимний экен, төртөө тең мына. Төртөө жаңы экен. Машинаны акам азыр алып тур мына. Электропакет, чехолдор бар экен. Обмен болуп өтүп калыптыр, иштегесин билбейт экен. Баасы срочный, ошо обменге өткөнүнө арзан коюп атат мына. 280 миң экен болуш. Мына чехолдор. Ошол эле полный. Иштейт экен. Печка полный, мына дискалар. Казан таза. Алды арка таза экен. Акчасына жакшы экен машина мына. Мына жерине. Бери кичине мына кылынган экен. Бирок Достор, 2001-жылкы Деол Матиз келди. Чыгарылган жылы 2001, корейский. Машинанын төрттө баллон зимний, алды баллондор летний экен. Ички абалын көрө турабыз. Алды электропакет, гидравлика бар, магнитофондор бар экен. Юридический тактай, сразу оформление. Баасы 200 миң сом, дагы кеми бар. 2001-жылкы корейский машина. Кеңири эсин номерин коебуз, эсине чаласыңар. Эсин номери 553 менен 01 01 29, 553 менен 01 01 29. Машина Кара Сууда болот, Кировдо. Кеңири чалып байланышсаңар болот. Баасы 200 миң сом, дагы кеми бар достор. Кара Сууда, 2001-жылкы. Кеңири эсине чалып байланышасыңар. Калган биз айта албай калган маалыматты тагыраак ээсине чалып алсаңар болот достор. Кудай кааласа, темирге темирдей мамиле, иншалла.